كان الله ولم يكن شيء قبله، كان الله ولم يكن شيء غيره، كان الله ولم يكن شيء معه. Качан Алла бар эле, Алладан мурда бирөө дагы жок эле. Алла менен биргеликте бирөө дагы жок эле. Жалгыз Алла өзү эле бар эле. Ал эзелтен жана түбөлүктүү. Бул ааламды жоктон бар кылган. Өзүнүн буйругу менен жараткан, жараткандын буйругунда шерик жок. Өзүнүн каалаганы, каалоосу менен жараткан. Фаалу лима юрид. Яхкуму ма юрид. Каалаганына өкүм берет, каалагандай кылат. Бул асман дагы жок эле. Жоктон бар кылды. Күн жок эле, аба жок эле, жер жок эле, бейиш жок эле, дозок жок эле, адам зат жок эле вообще. Буну жоктон бар кылды Алла субханала таала. Аллаху халику кулли шей. Жараткан Алла субханаху ва таала ар бир нерсенин жаратуучусу. Хуаллади халакакум фаминкум кафир ва минкум муъмин валлаху бима таъмалуна басир. Ал ушундай зат жаратты силерди, инсанды, эң шарапаттуу махлук, эң себеп дегенде башкаларга акыл берген жок, инсанга акыл берди. Бирок инсандардын арасынан бизди мусулман кылып ыйман берди. Алла айтып атат: кээ бириңер кафыр, кээ бириңер мумин. Валлаху бима таъмалуна басир. Жараткан Алла субханала таала эмне амал кылып жатканыңарды көрүп турат. Халакас самавати вал ард бил хак. Силер го кичинекей эле махлуксуңар. Асмандарды, жерди жаратты Алла субханала таала чындык, акыйкат менен. Васавваракум фа ахсана суаракум ва илейхил масир. Силерге өң түс берди Алла субханала таала. Васавваракум, жөнөкөй эмес, эң чырайлуу өң түс берди. Ва илейхил масир. Аллага гана кайтып баруу. Биз бул жерде жок элек, жараткан Алланын жаратуусу менен келдик. Эми Алла субханала таала кайтып атабыз баарыбыз эле. Бир аз убакыттан аалымдар айтат: инсан акыретке мусапыр. Ар бир инсан, биз акыретке күн сайын сапар тартып атабыз, күн сайын жакындап атабыз, дүнүйөдөн узакташып атабыз. Бул акыйкат. Алла субханаху ва таала бизди жаратты, ушу бизге акыйкатты жеткирүү үчүн пайгамбарларды жиберип турду. Ошо адам баласына акылына кошумча эң акылдуу инсандарды үлгү кылып, өзүнүн кабарларын берип, пайгамбарларды учур учурда адам баласынын туура жол табуусуна, бактылуу болуусуна жиберип турду. Кошумча китептерди түшүрүп турду. Акыркы пайгамбар Мухаммад алейхисалам, акыркы китеп Курани Карим. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Алла таалам китеп Куран Карим берди. Курани Каримде үч түрдүү эскертүү берди. Биринчи түрү тадкир би айямилlah. Эй, Мухаммад алейхисаламдын үммөтү, эсиңерде болсун, силерден мурда дагы үммөттөр жашаган, 1000 жыл жашагандар болгон, 900 жыл жашагандар болгон, 1000 жылдан ашык жашагандар болгон. Пайгамбарыбыз айтты: менин үммөтүмдүн орто жашы 60 менен 70тин ортосунда. 500 жыл, 600 жыл, мынандай көп жашагандар болгон. Силерден күчтүүлөр болгон. Ат коому деген болгон, алардын жөн эле курма дарактарын жерден сууруп алган. Экскаватор менен келип мына даракты жылдыра албайбыз, алар өзү көтөрүп сууруп алгандар болгон. Силерден көп жашаган, силерден күчтүү, силерден бай, силерден кыйындар болгон. Алла таала Курани Каримде бир бөлүгү мурунку күндөр менен эстетет да. Алардын башына кандай күн өткөн, ушул аалам күбө. Алар дагы инсан эле, сизге окшош көзү бар эле, бизге окшош тили бар эле. Алар дагы инсан эле. Аларга да пайгамбар келген. Пайгамбарды укпады алар. Алар да ушинтип кыйкырып чыгышкан: «Бизден күчтүү барбы? Бизден кыйын барбы? Бизден бай барбы? Бизден акылдуу барбы?» – деп. Алар да кыйкырып чыгышкан. Акыбети эмне болду? Алардын баштарына кандай күндөр келди? Пайгамбарлардын аркасынан ээрчигендер, Аллахым куткарды. Алла Таалам аларды сактады. Пайгамбарыбыздын артынан жүз үйүргөндөрдү Аллахым алардын баардыгын халак кылды, жок кылды. Кээ бирине жер титирөө берди, кээ бирине шамалды берди, кээ бирине жамгырды берди, кээ бирине отту берди, кээ бирине асмандан таш жаадырып берди, от жаадырып берди. Аллаху акбар, кандай кандай түрдүү азаптар менен сууга чөктүрүп, жерди сордуртуп, мына катыган жер соруп кетти. Алла Субханаху ва Таала Курани Каримде Муса пайгамбардын окуясын кенен айтып берет. Бизден мурда өткөн менмин деген Фираун болгон. Муса пайгамбарды Алла Таалам жиберди: «Бар, Фираунга барып, Фираунду акыйкатка чакыргын. Фираун адамдарга зулумдук кылбасын, аша чаппасын, адамдарды кордобосун, Бани Исраилди кой берсин». Муса алейхисалам келип, аларга дааватын бере баштады: «Ай, Фираун, сен кимсиң? Мен кудаймын». Алиязу билля. Муса пайгамбарга даават кылып атат: «Асманды жараткан, жерди жараткан, сен кимсиң? Сен пайгамбар болсоң, мужизаны көрсөтчү». «Мужизаны көрсөтөйүн». Аса таякты таштады, ажыдарга айланды. Аллаху акбар. Кайра «мен ыйман келтирем» дейт, кайра кармаса, ыйман келтирбейт. Акыры эмне болду? Бани Исраилди алып чыкты. Деңиздин үстүнөн Алла Субханала Таала жол берди. 12 уруусу 12 жол менен өттү. Фираун ойлоду, бизге деле ушу жол окшойт деп. Жок, Фираун 1 600 000 аскери менен бир секундада чөгүп өлдү. Алла жок кылууга келсе, кеч болбойт, эч ким токтото албайт. Алла сактайм дегенге келсечи, аны суу дагы чөктүрө албайт, аны от дагы күйгүзө албайт. Ибрахим пайгамбарды Намруд эмне кылды? Отко таштады. Ибрахим пайгамбар келди: «Эй, Намруд, сен ла илаха иллаллах, бир Аллага сыйын, сени жараткан». Жок, ал «мен кудаймын» деп чыкты. Ал дагы: «Ана роббукумул аала, ана роббукум, мен силердин кудайыңармын». Ибрахим пайгамбар айтты: «Эй, жок, кудайым эмес, робби юхи ва юмит, менин робум, ал жашоо дагы берет, өлүм дагы берет». Намруд айтты: «Ана ухи ва умит, мен деле жашоо берем, мен деле өлтүрөм», – дейт. Экөө түрмөдө эле, бирөөнү чыгарды, бошотуп берди, «мына мен буга жашоо бердим» дейт. Экинчисин өлтүрүп койду, «буга мен өлүм бердим» дейт. Анда Ибрахим пайгамбар айтты: «Субханалла, бунун акылы жетпей турбайбы? Менин робум күндү чыгыштан чыгарат, сен батыштан чыгарчы кана, роб кудай болсоң», – деп. Кафыр эмне болмок эле? Өчтү, ошо бойдон өчөшүп калды. А десе болбойт, бу десе болбойт. Бирок Намруд айтты: «Бүткүл дүйнө көрө турган бир азап менен азап бербесем болбой калды буга». Отунду чогултту, ушунчалык чогултту, ушунчалык чогултту, асмандан канаттуулар учуп өтө албай кала турган оттун жалынынан, ушундай жалындуу. Ибрахим пайгамбарды кандай ташташ керек? Шайтан, субханалла, ошондо дагы барып кеңеш берип атат. Өз жанынан ыргытса, мына жерге түшүп калышы мүмкүн эле. Катапульт деп коет, о узактан дегенде ыргытат. Ошондой жасатып, кеңеш берип, Ибрахим пайгамбардын колунан байлады, бутунан байлады, узактан кармап туруп ыргытты да отко. Я Алла! Алла сактайм десе, суу чөктүрө албайт. Алла сактайм десе, от күйгүзө албайт. Отко таштап атат. Ибрахим пайгамбардын тилинде Алланын зикири. Ла илаха иллаллах, хасби Аллах ва ни'мал вакил. Алла мага жетиштүү. Алла иштин оңунан чыгаруучу. Тилинде периштелер тополоң болуп кетти. Жабраил алейхиссалам бош болуп. Е Алла, сенин ушу сүйкүмдүү бендең отко таштап атат. Отко таштап атат. Жардамга барсаңар, бара бергиле анда. Периштелер келди жардамга Ибрахим пайгамбарга. Ыргытып аткан учур. Алакал хажа, кажетиңиз барбы? Ибрахим пайгамбар: «Кажетим барды. Эмнеге жок? Отко ыргытылып атсак, анан эмне? Кажетим бар, бирок силерден эмес», — деди. Алладан. Алла Таалам жамгыр менен, шамал менен отту деле өчтүргөнгө кудурет жетет эле. Бирок андай кылган жок. Отко түз эле буйрук берди Алла. Я нару, отты айтты. Я нару. Куни барда ва салама. Эй от, сен муздагын деп айтты. Муздагын отту, отко түз буйрук берди муздагын деп. Ибрахим пайгамбар оттун ичинде, ортосунда үшүп кетти. Субханалла, үшүп кетти. Экинчиси анан салама деген өкүм келди. Кандай? Андай оорута турган катуу суук болбо? Адамга жага турган, эрте жаздагы таң атканда эшикке чыксаңыз, жагымдуу аба болот да, ошондой болуп турду дейт. Айтарым, субханалла, Алла сактайм десе, суу чөктүрө албайт, от күйгүзө албайт. Аллахым жок кылам десе, Аллаху акбар. Фираундун аскери менен бир секундта 1 600 000ди чөктүрүп жок кылды. Бунун баардыгы тазкир би айямилла. Аллахым Курани Кариминде бизге чейинки болгон үммөттөрдүн акыбетин, аларга башына келген күндөрдү эскертип айтат. Эмне үчүн? Эй Мухаммаддын үммөтү, силер дагы напсиңерге кул болуп бир кутурбагыла. Силер пайгамбардын аркасынан ээрчигиле. Пайгамбар силерге туура жолду көрсөтөт. Бардык жагынан үлгү. Бардык жагынан үлгү деп. Бул эскертүү. Экинчиси тадкир би ала илла. Алла Таала Курани Кариминде неаматтары менен эстетет туугандар. Кандай неаматтары менен эстетет? Аллаху акбар. Биз силерге дандарды жараттык, жерден чыгарабыз. Бактарды жараттык. Чөп чарларды жараттык. Сууларды чыгардык. Асманды, жерди жараттык. Күндү, айды, жылдыздарды жараттык. Шамалды жараттык. Океандагы, субханалла, ал жерди жараттык. Баарын Алла Таала Курани Каримде өзүнүн неаматтарын эстетип, бизге мынакей, эй бендем, сен үчүн ушулардын баардыгын даярдап койдум. Бул Алла Субханаху ва Тааланын бизге кылган жакшылыктары. Фадкуру ала Аллахи лааллакум туфлихун. Алланын неаматтарын эстесеңер, мүмкүн силер ийгилик табарсыңар, бактылуу болорсуңар. Алланын неаматы чеги жок. Ва ин таудду неаматалла ла тухсуха. Алланын бир неаматын эсептесеңиз, санап бүтпөйсүз да, канча пайдасы бар. Алла Таалам Курани Кариминде бизге неаматтары менен эстетет экен. Кандай неаматтары менен? Көз бердим дейт. Ва жаалакумус самаа вал абсара вал афида. Кулак бердим силерге, көз бердим, жүрөк бердим дейт Алла Субханаху ва Таала. Лааллакум ташкурун. Мүмкүн Алла Таалага шүгүр кыларсыңар. Алла Субханаху ва Таалага шүгүр кыларсыңар. Мына туугандар, Аллахым неаматтарды берип эстетип аткан тегери ушунун катарында Аллахым өзүнүн улуу неаматтарын мындай деп айтат. Лақад манналлаху алал муъминин из баата фихим расула мин анфусихим. Чындыгында Алла Таалам өтө чоң жакшылык кылды. Ыймандуу момундарга пайгамбар Мухаммад алейхиссаламды аларга жиберип. Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын дүйнөгө келүүсү. Алла Тааланын улуу неаматы экен, Алланын бизге кылган улуу жакшылыгы экен. Канчалык улуу неамат болсо, ошого жараша улуу шүгүр дагы керек да. Неаматка жараша шүгүр, неаматка жараша адап. Канчалык улуу неамат, ошого жараша шүгүрчүлүк, ошого жараша адеп. Демек, урматтуу туугандар, улуу неамат ким экен? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Динди Алла Таалам неамат кылып берди. Аль-яум акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ислама дина. Бүгүнкү күнү мен силерге неамат, акмалту лакум динакум, диниңерди толук кылып бердим дейт. Жана неаматты да бүтүрүп бердим дейт. Жана силерге мен динди, ислам динди ыраазы болуп бердим. Алла ыраазы болуп берип атса ислам динди, биз нааразы болуп кабыл алайлыбы? Жок. Жаратканым өзү чактырып берип атат, өзү ыраазы болуп берип атат. Ислам динди берип атат силерге, биздерге. Жашоо ислам дин менен өтсүн деп. Биз дагы ыраазы болуп кабыл алышыбыз керек. Мына Алла Тааланын бул экинчи улуу неаматтарын айтып атат Алла Таалам. Эскертет экен бендени. Эмне үчүн? Бенде Аллахым мага ушундай жакшылык кылыптыр да деп, Алла Таалага тоң моюн болбой, шүгүр кыла турган болсун. Үчүнчүсү, тадкир лима ба'дал маут. Өлгөндөн кийинки күндөр менен Алла Таала эстетет. Эй, Мухаммад алейхиссаламдын үммөтү, өлгөндөн кийин жашоо бар. Өлгөндөн кийин сурак бар. Өлгөндөн кийин пилсират бар. Өлгөндөн кийин барзах бар. Өлгөндөн кийин бейиш, тозок бар. Өлгөндөн кийин Алланын алдына барып эсеп китеп бар. Алла Субханаху ва Таала өлгөндөн кийинки жашоо менен Курани Каримди ачсаңыз, кандай ошол боюнча Алла Субханаху ва Таала айтып берет. Демек, агайын мусулман бир туугандар, Алла Таалам Курани Кариминде бизге чейинки окуяларды, азыркы окуяларды, бизден кийин, то есть өлгөндөн кийинки боло турган окуяларды, баардык илимди, маалыматты, баардык чындыкты өзүнө камтып алган китеп Курани Каримди берип атпайбы? Ва таммат калимату раббик сыдка ва адла. Сенин Робуңдун сөзү толук бүттү. Чынчылдык жагынан жана адилеттүүлүк жагынан. Алла Тааланын Курани Каримде кандай кабар бербесин, анын баардыгы чын. Баардыгы чын. Күмөн жок, шек жок, жалган жок. Жана Алланын канча өкүмдөрү Куранда болсо, баардыгы адилеттүү. Алла Таала бизге буйрук берип атат. Варкау, руку кылгыла, васжуду, сажда кылгыла, акимус салата ли зикри, намазды тургузгула, мен эстеш үчүн. Ва атуз закат, зекет бергиле дейт Алла Субханаху ва Таала. Кутиба алейкумус сиям, силерге орозо тутуу парыз кылынды. Алла Субханаху ва Таала буйрук берип атат. Я айюхаллазина амануттакуллах. Эй, иман келтиргендер, Алладан силер корккула, арам нерселерди таштагыла. Ва кулу каулан садида, чын туура сөздү сүйлөгүлө. Юслих лакум а'малакум, Алла силердин амалыңарды оңдойт. Ва ягфир лакум зунубакум, Алла силердин күнөөңөрдү кечирет. Качан? Качан силер туура сөз сүйлөсөңөр, Аллахым абалыңарды оңдойт, күнөөңөрдү кечирет. Я айюхаллазина амануттакуллаха хакка тукати. Эй, иман келтиргендер, силер Алладан кандай коркуу акысы бар, ошондой корккула. Ауфу бил укуд, келишимиңерди толук аткаргыла. Келишимиңерди толук аткаргыла. Амину биллахи ва расулихи ва нуриллади анзална. Иман келтиргиле Аллага, Алланын пайгамбарына жана биз түшүргөн нур Курани Каримге. Алла буйрук берип атат. Аткарганга буйрук берип атат Алла Субханаху ва Таала. Иннамал муъминуна ихва. Имандуулардын баардыгы бир тууган. Эгерде ортосунда ылдый өдө болуп калса, фа аслиху байна ахавайкум. Ортолорун элдештиргиле. Силердин ишиңер элдештирүү, бузуу эмес, уруштуруу эмес. Урушуп кеткен шайтан аралап урушуп кеткендерди элдештиргиле. Урушкандарды элдештиргиле, достошкондорду, алардын достугун бекемдегиле. Силер бири бириңерге жардам бергиле, жакшы иштерди кылганда жардам бергиле, таква, күнөөдөн сактанганда жардам бергиле. Бул Алла Субханала ва Тааланын буйруктарын караңыз. Сизге, бизге жөн эле буйрук бербептир. Атиулла ва атиур расул. Аллага баш ийгиле, Алланын пайгамбарына баш ийгиле. Аллага баш ийгиле, Алланын пайгамбарына баш ийгиле. Фаттакуллах мастатаатум. Колуңардан келишинче күнөөлөрдөн сактангыла. Ай, колуңардан келишинче, күчүңөрдүн жетишинче күнөөлөрдөн сактангыла. Васмау ва атиу ва анфику хайран ли анфусикум. Силер уккула Алла Тааланы, пайгамбарыбызды уккула, аларга баш ийгиле жана Алланын жолунда сарптагыла. Бул силер үчүн жакшыраак. Ким өзүнүн напсисинин сараңдыгынан куткарылса, мына ушул ийгиликке жеткендер, мына ушулар ийгиликке жеткендер. Алла Субханаху ва Таала мынандай деп Курани Каримде чакырык жасап атат бизге. Агайын мусулман бир туугандар, мынакей, Алла Таала бизди бекер жараткан жок. Афахасибтум аннама халакнакум абаса ва аннакум илайна ла туржаун. Силер эмне деп күмөн кыласыңар? Эмне, биз силерди максатсыз эле бекер жараттыкпы? Эмне, силер биздин алдыбызга кайтып келбейсиңерби дейт. Жок, Алла Таалам улуу максатта жаратты. Алланын алдына кайтып баруубуз бар. Ошондуктан биз дайыма эң алгач, биринчи оңдой турган нерсебиз — ниет. Ниетибизди оңдойлу, ишенимибизди оңдойлу, ибадаттарыбызды оңдойлу, мамилелерибизди оңдойлу, жүрүш турушубузду оңдойлу, жашоо тиричилигибизди оңдойлу, сүйлөгөн сөзүбүздү оңдойлу, уккан сөздөрдү оңдойлу, оюбузду оңдойлу, пикирибизди оңдойлу, дубабызды оңдойлу. Оңолуу, оңолуу. Алла Субханала Таала өлгөнгө чейин мүмкүнчүлүк берди оңдогонго. Ошон үчүн иннамал а'малу бинният. Баардык амалдар ниетке жараша. Баардык амалдар ниетке жараша. Сүйлөгөнүбүз дагы ниетке жараша, укканыбыз дагы ниетке жараша, уктаганыбыз дагы ниетке жараша, намазыбыз ниетке жараша, кайрымдуулугубуз дагы ниетке жараша, сабырдуулугубуз дагы ниетке жараша, шүгүрчүлүгүбүз дагы ниетке жараша. Тууган, баардыгы ниетке жараша. Ажылык болсун, баардык жакшы амалдар ниетке жараша сооп берилет, ниетке жараша намаз, ниетке жараша амал оңолот. Демек, бул ниетке жараша. Эгерде ниет болбосо, жакшы иштин сообу берилбейт, жакшы сөздүн сообу берилбейт. Ошон үчүн ниетибиз ушундай болсун: баардык жакшы иштерден Алланын ыраазычылыгы, Алладан сооп алганын үмүтү болсун. Бул Алла Таала, Алла Субханала Таала ыраазычылыгын ниет кылайлы, Алла Субханаху ва Таала бере турган соопторду, ошону үмүт кылайлы. Ниетибизди күн сайын оңдойлу, ниетибизди күн сайын оңдойлу, ниетибизди оңдойлу. Эртеге кыямат күнү ниетке жараша тирилет адам. Кыямат күнү адамдар ниетине жараша тирилет. Алла Субханаху ва Таала биздин ниетибизди карайт экен. Демек, ниетибиз туура болсун, ниетибиз, алхамдулилля, Алла Тааланын ыраазычылыгы болсун. Ишенимдерибизди оңдойлу, туугандар. Ушуга мүмкүнчүлүк берди. Кандай ишеним? Жаралгандан жаратуучуга бурайлы ишенимди. Жүрөгүбүзгө Алладан болот деген, Алла кылат деген, жараткан Алла Субханаху ва Таала баардыгын көзөмөлдөйт деген, Алла жашоо берет деген, Алла өлүм берет, Алла бейишке киргизет, Алла дозокко киргизет, Алла шыпа берет, Алла сактайт, Алла ырыскы берет, Алла Субханаху ва Таала перзент берет. Биз ишенимибизди оңдойлу. Жараткан Алла Субханаху ва Таала бербесе, эч ким бере албайт. Ал берсе, эч ким тыя албайт. Ар бир намаздан кийин пайгамбарыбыз ошо дуаны үйрөткөн: Аллахумма ла маниа лима атайт. Ва ла лима манаат. Пайгамбарыбыз ар бир намаздан кийин ушул дубаны кылат эле. Эмнени кылат эле? Аллахума ла мани лима атайт. Сен бергениңди эч ким тосо албайт мына. Я Алла, сен бере турганыңды эч ким тосо албайт. Аллахым берем десе, аны эч ким тоскоолдук кыла албайт, тосо албайт. Алла Таала бербесе, эч ким сизге бере албайт. Аллахума ла мани лима атайт. Ва ла му'тия лима манаат. Алла тоскон нерсени эч ким бере албайт. Алла эгерде кармаса, бирөө бошото албайт. Алла бошотсо, бирөө кармай албайт. Алла сактаса, бирөө өлтүрө албайт. Алла өлүм берсе, бирөө сактай албайт. Алла ыйман берсе, бирөө ала албайт. Алла бербесе, бирөө бере албайт. Алла бейишке киргизсе, эч ким чыгара албайт. Алла тозокко киргизсе, бирөө куткара албайт. Алла өлүм берсе, Аллаху акбар, бүткүл дүйнө биригип, аны куткара албайт эч ким. Алла ырыскы берсе, эч ким аны тосо албайт, туугандар. Ошон үчүн эң биринчи пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам жүрөктөрдү ишенимди бекемдеди. Пайгамбарыбыз келгенде кандай эле? Меккеде мушриктер ташка сыйынат, сөлөкөткө сыйынат, бутка сыйынат. Булар болбойт. Мадинадагы жөөттөр, бул жактагы христиандар ар кимге, бирөө пайгамбарга сыйынып атат, бирөө ташка сыйынып атат, бирөө напсисине сыйынып атат. Курандын мавзусу таухид. Жараткан Аллах субханала тағала. Ошон үчүн Курани Каримде Алла Таала кайра-кайра айтат, кайра-кайра айтат. Алла жашоону берет, Алла өлүмдү берет, Алладан башка эч ким шериги жок. Ал жаралганга окшош эмес. Бардыгын Алла Таала өзү тарбия кылат. Башында Курани Каримде айтып койду: Алхамдулиллахи роббил аламин. Бүткүл ааламдын Робу экен да. Бүткүл ааламды тарбиячысы. Бардыгын Алла субханаху ва таалага турган. Бир нерсени кааласа, кун фаякун, буйрук берет, бол, болду ошо. Кул ауду би роббин нас, адамдын дагы Робу экен. Мына, урматтуу агай мусулман бир туугандар, биз жүрөктө ишенимди оңдойлу, үмүттү оңдойлу. Алладан үмүттү эч качан үзбөйлү. Алладан үмүттү кафырлар гана үзөт. Ла тахнату мин рахматилла. Алланын мээриминен эч качан үмүтсүз болбогула. Канча кемчилдигиңер болсо, катаңар болсо, кандай башыңарга кыйын оор күндөр келсе дагы, Алланын мээриминен үмүтүңүздү үзбөңүз эч качан. Алланын мээриминен үмүтүңүздү үзбөңүз. Үмүт Алла үчүн, Аллага бекемдеңиз. Алладан үмүт кылыңыз. Үмүт Алладан. Коркуу Алладан, Алла субхана ва тааладан. Алладан коркуу. Коркуу Алла субхана ва таала. Ким кайсы нерседен корксо, ошону Алла Таала башына коюп коет экен. Ким кайсы нерседен корксо, ошону Алла субхана ва таала башына коюп коет. Мухаббат, Алла Тааланы жакшы көрөйлү. Валлазина аману ашадду хуббан лилла. Имандуулар Алланы көп жакшы көрүшөт. Алланы катуу жакшы көрүшөт. Баарынан катуу жакшы көрүшөт. Эмне үчүн? Жоктон чач берди, баш берди, каш берди. Өпкө, боор, бөйрөк берди. Баардыгын Алла берди. Ошон үчүн иншалла имандуулар эң көп жакшы көргөнү атабызды жакшы көрөбүз, апабызды жакшы көрөбүз, аял, бала чакабызды, жерибизди жакшы көрөбүз. Бирөө итин жакшы көрөт, бирөө мышыгын жакшы көрөт, бирөө корозун жакшы көрөт, бирөө багын жакшы көрөт, бирөө атын жакшы көрөт, бирөө машинесин жакшы көрөт. Я, ар ким өзүнүн немеси бар да, я, туурабы? Бирөө мынтыгын жакшы көрөт, ууга чыккан. Баардыгында мухаббат бар. Бирок баарынан жогору турган Алланын мухаббаты. Алланы жакшы көрөлү. Анткени анын колунда биздин жаныбыз. Анткени анын колунда биздин жашообуз. Анын колунда биздин акыретибиз. Алла субханаху ва таала мынандай, туугандар, мээримдер аятта. Демек, пайгамбарыбыз Мухаммад, биз ушуларды оңдойлу. Ишенимдерди оңдойлу, тагдырга ишенгенди оңдойлу. Курани Каримде кайра-кайра айтат: "Эй, ахирет бар, ахирет бар." Куранда 30дан ашык ахиреттин аты айтылынат, кыяматтын. 30дан ашык. 30дан ашык. Фатиха сүрөсүнөн баштаган. Малики яумиддин. Малик бадыша. Яум күн. Дин акысы бериле турган күн. Яумиддин, кыямат күнүнүн падышасы Аллах. Кандай кыямат күн десе, яумиддин деп ар бир жакшы сөздүн жана жаман сөздүн акысын бере турган күн. Ар бир жакшы амал, жаман амалдын акысы бериле турган күн. Демек, туугандар, биздин ар бир амалыбызга Алла субханаху ва таала акысын берет. Мына караңыз. Азыр мечитке келдик биз үйдөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким үйүнөн даарат алып мечитке көздөй жөнөсө намаз окуганга, ар бир кадамга бир сооп жазылат, бир күнөө кечирилет, бир даража берилет. Буну Алла Таала бере турган күн ошо яумиддин болот. Алла субханаху ва таала. Так. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким үйүнөн даарат алып мечитке карай жөнөсө, ихрам байлап алып ажылыкка кетип аткандай дейт. Мунун сообун ким берет? Алла берет. Кана яумиддин. Курандын бир тамгасын окусаңыз, 10 сооп. Алиф, лам, мим бир тамга деп айтпаймын. Алиф өзүнчө тамга, лам өзүнчө тамга, мим өзүнчө тамга. Буга соопту ким берет? Алла берет. Мунун акысын берет Алла. Качан? Яумиддин. Биз ар бир намазда, ар бир рекетте ушуну айтып атабыз: Малики яумиддин. Эмне акысы? Жакшы иштин, жаман иштин акысы бериле турган күндүн падышасы. Ар бир рекетте ушуну айтабыз. Эмне үчүн? Ушуга биз жакшы сөздөрдү сүйлөйлү, биз жакшы сөздөрдү сүйлөйлү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ман кана ю'мин биллахи вал яумил ахир фалякул хайран ау лиясмут. Ким Алла, акыретке ыйман келтирсе, ал жакшы сөздү гана сүйлөсүн, болбосо унчукпай эле турсун, унчукпай эле койсун. Аалымдар айтышкан: сүйлөбөй унчукпай турганыма эч өкүнгөн эмесмин, качан өкүнсөм, сүйлөгөнүмө өкүнгөнмүн дейт. Качан өкүнсөм, мен сүйлөгөнүмө өкүнгөнмүн дейт, сүйлөбөгөнүмө өкүнгөн эмесмин дейт. Сүйлөөрдөн мурда, тилден бир сөздү чыгараардан мурда мусулман адам ойлонот экен: мен акыретиме пайдабы же пайда эмеспи, акыретиме зыян эмеспи, мага ыйманыма зыян эмеспи? Мусулман адам ойлойт экен. Демек, туугандар, мынакей Алла субханаху ва таала сиздерге берген Курани Каримде, бизге берген Курани Каримде: Малик яумиддин, яума яжмаукум лияумил жама. Ал күн Алла Таала баарыбызды топтойт экен. Далика яуму тагабун деп коет. Тагабун, кыяматтын бир аты тагабун. Ал күнү Алла субханаху ва таала яумул жама, баардыгын топтой турган күн. Кандай? Бизден мурда атабыз өлдү эле, чоң атабыз өлдү эле, чоң чоң атабыз, анын атасы, анын атасы, ошонун баарын топтойт. Сизден канча балаңыз, канча небереңиз, чебереңиз, кыбыраңыз, ошонун баардыгын топтойт. Баардыгын бир махшар майданга топтой турган күн. Бул кайсы күн? Кыямат күнү, баарын топтой турган күн. Алгачкыларды, кийинкилердин баардыгын топтойт. Далика яуму тагабун. Тагабун деген кандай? Зыян тарта турган, бири бирин алдай турган, өкүнө турган күн экен. Яумул хасра деп дагы айтып коет. Кандай? Кафырлар ыйман келтирбегенде өкүнүп зыян тарткан күн тагабун күн. Ал эми мусулмандар азыраак амал кылып калганда өкүнгөн күн. Бул дагы кут. Бул бирөөсү утуп атат, бирөөсү уткузуп атат. Яуму тагабун деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ни'матан, эки неамат бар. Магбубун фихима касирун минан нас. Ас-сиххату вал фараг. Эки неамат бар, көп адамдар бейкапар, зыян тартууда, алданып калууда. Эки неамат. Кайсы? Ас-сихха, ден соолук, вал фараг, боштук. Ден соолук бар учурунда ибадат кыла албай, ден соолук жакшы учурунда жакшы иштерди көп кыла албай, адам бекер өткөрүп берет экен да. А ден соолук уже ооруп калгандан кийин баягындай ибадат кыла албайт, баягындай жакшылыктар кыла албайт, баягындай Куран окуй албайт, Баягындай намаз окуй албайт, баягындай Алланын жолуна чыга албайт, баягындай. Жок, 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 жок. Ден соолук кеттиби, ал өзү менен өзү алек, өзү менен өзү өлүп калбайын деп эле жашап атат. Ден соолугу жакшы учурунда башкалар өлүп калбасын деп жашайт эле. Ошолорго, машалла, ушуларга бир неме кылып берейин, жардам берейин, колумдан пайдам тийсин депчи. Эми азыр ушу мен өзүм өлүп калбайын дейт. Ден соолуктун кадырын караңыз. Экинчиси фарах, боштук, бош учур бар го, кайра бериле турган күн эмес. Мына бүгүнкү күн өттү, кетти, бүттү. Буну кыямат күнү көрөбүз. Бүгүн ким кандай жакшы иш кылды, жаман иш кылды, кыямат күнү көрөбүз. Ким каерге жолугуп, кандай сөздү айтты, кыямат күнү көрөбүз. Бүгүн ким намаз окуду, окубады, кыямат күнү көрөбүз. Бүгүн ким зикир кылды, зикир кылган жок, кыямат күнү көрөбүз. Бирөө бүгүн ким кимди алдады, алдаган жок, кыямат күнү көрөбүз. Бүгүн ким акыретке бир амалды жөнөттү, жөнөтпөдү, кыямат күнү көрөбүз. Бүгүн ким дуа кылды, дуа кылган жок, кыямат күнү көрөбүз, тууган. Бүгүн ким адал жеди, арам жеди, кыямат күнү көрөбүз буга. Ошондуктан кыямат күнүнүн аттары 30дан ашыгат. Ал хак, яумил ахир, акыркы күн, андан кийин күн жок. Азыр бүгүн эртеңки күн бар. Кээ бир адамга жок, бирок эртеңки күн бар. Андан кийин бүрсүнкү күн бар. Ар бир күн бар, кете берет. А кыяматтын бир аты кандай? Яумил ахир, акыркы күн. Болуп бүттү, андан кийин күн жок. Андан кийин түбөлүк, бейиш, дозок. Ошондуктан келиңиздер, эмне үчүн ушунчалык көп атты Алла Таала Курани Каримде кыяматтын атын ушунчалык көп айтты? Эмне себеп? Ал хакка, ал кария. Эмне үчүн, эмне себеп? Айтат, кыямат болуусуна бекем ишенсин деп, экинчиси жакшылап даярдансын деп. Мен дагы, сиз дагы кыямат күнгө жакшылап даярданышыбыз керек экен. Ошого бири бирибизге жардам беришибиз керек экен. Каалайбызбы, каалабайбызбы? Барабыз кыяматка. Яума ятазаккарул инсану ма саа. Кыямат күнү ар бир адам, инсан өзүнүн эмне кылганын бардыгын эстейт. Азыр сиз, биз былтыр ушу күнү эмне кылганын унутуп калдык. Биз унутуп калдык. Бир ай мурда кылганыбызды унутуп калдык. Бир жума мурда кылганыбызды унутуп калдык. Бирок бул периштелер жазып койгон, Алла унутпайт. Бул баардыгы жазылган. Бергенде окуп туруп эстеп көрөт. О, ооба. Ооба, мен алдаганмын, ооба. Мен сөккөнмүн, туура. Мен ушактагам. Ооба, текеберленгенмин, ооба. Мен ооба жамандык кылганмын, зулумдук кылганмын, ооба. Мойнуна ала турган күн келет. Кылган жакшы иштерин да окуйт. Ооба, Куран окуганмын, зикир кылганмын. Ата-энеме жардам бергенмин. Бирөөнү кечиргенмин. Баардыгы. Мечит, медресе салган, башка кылган, баардыгы. Яума ятазаккарул инсану ма саа. Ал ушундай күн инсан эмне саи кылган болсо бу дүйнөдө, эмне иш кылган болсо, аракет кылса, баардыгын эстейт. Баардыгын эстейт. Алла Таала берип коет китабын. Худ китабак, ал китебиңди деди. Икра китабак, оку китебиңди. Ар бирибиздин китебибиз азыр Алла Тааланын алдында топтолуп атат. Күн сайын топтолуп атат. Так, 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 том, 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 том. Эртеге Алла, ошон үчүн биз бу дүйнөдө Алла Таалам кимге канча жашоо берсе, ошол жашоодогу өзүнүн китебинин автору биз өзүбүзбүз. Башка бирөө сиздин китебиңизди ичинде жаза албайт. Өзүңүз кылган ишиңиз гана жазылат. Ошондуктан келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар, китебибизге күнөөлөрдү жаздырбайлы. Китебибизге күнөөлөрдү жаздырбайлы. Китебибизге периштелерде аркылуу соопторду жаздырайлы, жакшыларды жаздырайлы. Бул бизге пайда. Ин ахсантум ахсантум ли анфусикум. Эгер силер жакшы иш кылсаңар, өзүңөр үчүн кыласыңар. Эгерде жакшы сөз сүйлөсөңүз, анын пайдасы өзүңүзгө. Туура сөз сүйлөсөңүз, пайдасы өзүңүзгө. Намаз окусаңыз, пайдасы өзүңүзгө. Куран окусаңыз, пайдасы өзүңүзгө. Чын сүйлөсөңүз, пайдасы өзүңүзгө. Дуа, зикир, өзүңүзгө пайдасы. Ибадаттын пайдасы өзүңүзгө. Күнөөлөрдөн сактангандын да пайдасы өзүңүзгө. Биздин динибизде, туугандар, күнөөдөн сактануу ибадат. Биз ибадатты намазга эле чектеп койгонбуз, орозого эле чектеп койгонбуз. Жок, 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 жок. Ибадат, күнөөдөн сактануу дагы ибадат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Иттақил махарим такун а'бадан нас». Арам нерселерден сактаның. Адамдардын эң кыйын ибадаткөйү сен болосуң. Эң кыйын ибадат кылуучу, жөнөкөй эмес. Жөн ибадат кылуучу болосуң деп койгон жок. Адамдар а'бадан нас. Адамдардын арасынан баарыбыз да ибадат кылып атабыз. Эң мыкты ким? Ошол сен болосуң дейт. Күнөөдөн сактанган, көзүбүздү күнөөдөн сактайлы, тилибизди күнөөдөн сактайлы, кулагыбызды күнөөдөн сактайлы. Кулак аркылуу жүрөккө орнойт. Акыйкатты уксаңыз, акыйкат келет. Куранды уксаңыз, Куран келет. Хадисти уксаңыз, хадис келет. Жалганды уксаңыз, жалган келет. Ушакты уксаңыз, ушак келет. Арамды уксаңыз, арам келет. Колубузду, тилибизди арамдан сактайлы. Бирөөнүн артынан сүйлөгөндө ойлонуп сүйлөйлү. Алла субханаху ва таалага ушу жагабы, жакпайбы? Бүгүн караңыз, биз ушакты күнөө деп эсептебей калдык. Буну гыйбат деп коет. Гыйбат деп коет. Гыйбат эмне? Ал гыйбату ашадду мина зина. Гыйбаттын күнөөсү зынакорлуктан да катыгыраак. Курандын айтуусунда караганда, ла яктаб ба'дукум ба'да. Эй, бири-бириңерди гыйбат кылбагыла. Гыйбаттын күнөөсү өлүп калган мусулман бир тууганын этин жеген менен барабар. Өлүктүн этин эч ким жебейт. Өлүп калган итти жейбизби? Жебейбиз. Мышыкты жейбизби? Жебейбиз. Өлүп калган эшекти жейбизби? Жебейбиз. Өлүп калган койду жейбиз? Жебейбиз. Эми инсан болсочу, жейбизби? Жок. Каяктан жейсиң? А биз наоборот ошо жек көрөсүң го. Кыйбаттын күнөөсү ушунчалык дейт. Алла субханала ва таала бизди эскертип атат, токтотуп атат. Кыйбат деген өзү кандай? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сурады. Гыйбат эмне деп суралганда, пайгамбарыбыз айтты: гыйбат деген бир мусулмандын кемчилдигин айтуу, айыбын айтуу. Ушул гыйбат. Абу Хурайра радиаллаху анху айтты: я Расулалла, ошол кемчилдик айып болсо, ошону айтып атат, жок нерсени айтып аткан жери жок. Пайгамбарыбыз айтты: эй, мен дагы ошону айтып атам. Ошо кемчилдигин сизге айтсам, бунун айыбын сизге айтсам, ушул гыйбат болот. Эгерде ал бул кишиде жок ал. Бул кишиде ал айып жок. Мен сизге аны айтып атам, ушуда бар депчи. Ал тохмат. Бул жала гыйбаттан да катыгыраак да бул. Биз бүгүн эмне деп коебуз? Мен ошо өзүнө даже бетине айтам дебейбиз да кайра. Бетине дагы айтам да жок. Мен ушуну бетине айтып берем деп кыйынсынабыз. Бетине айтканда андан да чоң күнөө аласың сен. Же өзүң таза болсоң экен, ошо кемчилдик менде деле бар го. Буда деле бар го. Пайгамбарыбыз ушундай чөйрө алып келди. Мусулмандар бири-бирине колдоо көрсөтсүн. Мусулмандар бири-биринин айыптарын жашырсын. Мусулмандар бири-биринин айыптарын айтпасын. Пайгамбар өзү деле айтат эле сахабаларга: "Эй, силер мен алдыма бири-бириңерди ушактап жамандап келбегиле" дейт эле. Мен силердин алдыңарга чыкканда жүрөгүм таза, баардыгыңарга таза ойдо чыккымды каалайм дейт эле. Бул киши буну жамандап келе берсе, мен бүгүн жолукканда мурдагыдай мамилем болбой калат да. Кандайдыр ушуну мага бул киши көп жамандап койгон да. Чё-то неме болуп калдым да. Пайгамбарыбыз айтат: "Эй, мен баардыгыңарга жүрөгүм таза болуп чыкканды каалайм. Мага айтып келе бербегиле". Коомчулукта, мусулманчылыкта, туугандар, Гыйбат аркылуу жүрөктөр айрылат, жүрөктөр бирикпейт, жүрөктөр бирикпейт. Калп эле бириге бересиз, а кандай, кандай, жакшы, жакшы, кеткенден кийин шыбайт аркасынан. Мына бул мунафыктык да. Бизде кайсы ыйман, кайсы жүз калды бизде? Келсе, башкача кылабыз, нан берип, о шейх, дамыла, устат, о досум, да. Ана кеткенден кийин эле баштайт менен. Бул кандай? Жүрөктө бөлөк. Жүрөктө жек бар эле, кек бар эле. А тилде башка нерсе чыгып атабы? Бул мунафыктык болот бул. Биз бири бирибизди айтып, эскертип токтотпосок, бүгүн башка жакка кетип атабыз. Ал болбойт азыр. Бул менен ынтымак орнобойт. Биримдүүлүк орнобойт эч качан. Бири бирибизди жакшы көрмөйүнчө ыймандуу боло албайбыз. Ыймандуу болмоюнча бейиштен орун ала албайбыз. Жакшы көргөн нерсе мындай да, мухаббат бар го. Ал адамды көр дагы, дүлөй дагы кылат да. Мен агамды жакшы көрөмбү? Канча жамандасаң деле укпайм да мен, дүлөймүн да аны. Канча айыбын көрүп атсам деле көзүмө көрүнбөйт да. Эмне үчүн? Жакшы көргөн тосуп коет экен да. Бирөөнү жакшы көрүп калды, бир бала, бир кыз жакшы көрүп калды. Баары айтып атат, анаң болбойт десе деле ага көрүнбөйт да эчтеке. Жок, ушул периште да агачы. Туурабы? Эмне үчүн? Жакшы көрөт, айыбы көрүнбөйт. Айыбы көзүнө көрүнбөйт. Айыбы жөнүндө уксаң, мына тосук. Укпайт. Ал кыз болбойт, тигиндей мындай десең, бияктан укпайт баары. Эмне үчүн? Жакшы көрүп калгандан кийин ушундай болуп калат экен. Сүйүп калат да. Ошону айтып атам. Сиз мындай барбыски айтып койдуңуз го. Мен тегеретип кичине мындай кылып айтып атсам, сиз анча мынча сүйлөшүп турат эле, сизди өтө зат кылып сүйлөбөй турам. Алла ыраазы. Алла ыраазы. Бир чын акыйкат да. Ошо бала сүйүп калды. Анын көзүнө айыбы көрүнбөйт. Айтсаң укпайт ал. Бул ушуга мен мисал келип айтып атам. Эгерде биз бири бирибизди Алла үчүн жакшы көрсөкчү, бири бирибиздин айыбыбызды айтсак укпайбыз аны. Айыбыбызды да көрбөйбүз. Бизде ортобузда, жүрөгүбүздө мухаббат жок. Тилибизде бар, жүрөктө жок. Мусулмандардын ортосунда мухаббат. Ошон үчүн, урматтуу агайын мусулман бир туугандар, Жараткан Алла субханаху ва таала сиздерге, биздерге ушундай дин берди. Бири бирибизди жакшы көрүп жашайлы. Бири бирибизди жакшы көрүп жашайлы. Бири бирибизге кордук көрсөтүп жашабайлы. Бири бирибизди алдап жашабайлы. Бири бирибизге кыянат кылып жашабайлы. Тууган, Алладан коркойлу, бири бирибизге зулумдук кылып жашабайлы. Бири бирибизди алдап жашабайлы. Бири бирибизди ушактап жашабайлы. Бири бирибизге жала жаап жашабайлы. Тууган, акыретте эсебин бере турган күн бар. Эсеби оор болуп кала турган күн бар. Андан коркойлу. Андан коркойлу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизди мусулман деп атадыбы? Мусулмандай жашаганга аракет кылайлы, бири бирибизге жардам берейли. Аракет кылабызбы иншалла? Аллахым кабыл кылсын. Агай мусулман бир туугандар, дүйнөдө аз эле жашайбыз. Барзакта көбүрөөк турабыз, акыретте андан да көбүрөөк турабыз. Эненин ичинде бир аз эле турдук эле. Бу дүйнөнүн ичинде андан кичине көбүрөөк туруп атабыз. Кабырда андан көбүрөөк турабыз да. Эгерде кабыр насип болсо. Кээ бирөөнүн кабыры карышкырдын ичинде болот. Кээ бирөөнүн кабыры океандын ортосунда болот. Кээ бириники балыктын ичинде болот. Барзак деп коет ошон үчүн. Просто бизге мындай океандар жакын эмес, ошон үчүн көп билбейбиз да. Океандын жээгинде жашагандарды көрсөңүз билесиз. Океандын жээгинде жашагандар көп да. Канча мамлекет бар. Ошон үчүн барзак ааламы деп коет. Ошон үчүн иншалла келиңиздер. Аз жашасак дагы саз жашап, альхамдулилля, акыретибизде ушунчалык күнөө кылайлы, тияктан көтөрө ала турган деңгээлде күнөө кылайлы да. Бир аалым күнөө кылайын деп нафсиси кайра түртүп калганда, шам чыракты жагып туруп, колун шамдын үстүнө мынтип коет экен да, парсанак болуп кетет да, ох, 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 ох деп дагы эптеп кое албайт. Өзүнө айтат экен: «Эй, сен ушул отко, шам чырактын отуна чыдай албай атасың, дозоктун отуна баланы чыдайсыңбы?» деп өзүн тарбия кылат экен. Ошон үчүн, иншалла, келиңиздер, бири бирибизге бир тууган болуп, бири бирибиздин жакшылыгыбызды бөлүшө билейли, көрө алайлы. Ислам диндин мынакей баалуулугу, фундаменти үч нерседе, дайыма айтабыз: жакшылык каалоо, пайда жеткирүү, кайгы бөлүшүү. Ушул рамкадан чыкпайлы. Жакшылык каалоо, баардыгына жакшылык каалаңыз. Жамандык каалаганга да жакшылык каалай берейли, жакшылык каалаганга да жакшылык каалай берейли, вообще бизди жакшылык каалабагандарга да жакшылык каалай берейли. Биз утабыз, биз даража алабыз. Алла берет. Бизди жакшылык каалаганыбызга ал бербейт бизге. Ким берет? Алла берет. Жакшылык каалаганыбыз үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларды исламга кабыл алып, баят кылганда бир шарт ушул эле: ар бир мусулманга жакшылык каалайсың мейлиби деп туруп, анан кол берип, исламды кабыл алат эле. Байат деп коет буну. Экинчиси, пайда жеткирели. Колуңуздан келишинче пайда жеткириңиз. Сизди эч ким кыйнаган жок. Колуңуздан келишинче пайда жеткиргенге сөз акча кереги жок. Акча болсо эле анан пайда жеткирет экен деп жок. Кызматыңыз менен, денеңиз менен пайда жеткирсеңиз болот, тилиңиз менен пайда жеткирсеңиз болот, я дубаңыз менен пайда жеткирсеңиз болот, тажрыйбаңыз менен пайда жеткирсеңиз болот, билимиңиз менен пайда жеткирсеңиз болот, кызматыңыз менен пайда жеткирсеңиз болот. Сөзсүз эле акчага байланган эмес да. А кээде акча болуп калат, акча менен деле пайда жеткирип коюңуз. Мисалы, бул кишинин кызматын кылып бердим дагы, акча албай эле койдум, пайда жеткирип койдумбу? Я мен кызматын кылып бердим, 100 сомго 50 сом эле алдым, 50 сомду пайдага жеткирдим мен буга. Демек, биздин ой пикирибизде пайда жеткирем деген ушундай принцип менен жашайлы. Үчүнчүсү, кайгы бөлүшүү. Кайгы бөлүшүү деген мындай: адамдын башына жакшы жамандык келип турат дайыма эле. Ооруп калат, иши жүрүшпөй калат, көңүлү түшүп калат, кыжаалат болуп калат, тууганынан ажырап калат же өзү өлүп калат. Адамдын башында жакшы жаман ээрчишип жүрөт, туугандар. Ошондо бирөөнүн үстүнө күлбөйлү, бирөөнүн үстүнө маскаралабайлы. Бирөө киши кырсыкка учурап, кичине бир аз маз уят болуп калса, кичине бир айыбы ачылып калсачы, ушуну көрмөк да, жөн жүрбөй. Жо, бизге андай сөз айтууга бизге болбойт. Мен айтканмын жөн жүрү деп. Мына ушуну көрмөк, ушундай авария болмок да. Ал буту сындыбы, экөө сыныш керек эле өзү. Жо, бул исламда эмес, таксыр, бул ыйманда эмес. Бул биз адамдын кыжалатчылыгын, мусулмандын кайгысын бөлүшө турган үммөтпүз. Динибиз, пайгамбарыбыз ушуну үйрөткөн бизге, ушуну үйрөткөн бизге. Мына биздин урааныбыз, биздин девизибиз, биздин алтындай болгон эрежебиз: күн сайын сааттан кечке чейин жакшылык каалайм, колумдан келишинче пайда жеткирем, кайгы бөлүшөм деп. Ошон үчүн, иншалла, Алланын укугунда да кемчилик кетирбейли, бенделердин укугунда. Кимдин ата энеси тирүүбү, Аллаху акбар, ганимет билиңиз, дубасын алыңыз, батасын алыңыз, көңүлүн алыңыз. Эң чырайлуу кийимди ата энеңизге кийгизиңиз, эң чырайлуу тамакты ата энеңизге бериңиз, эң чырайлуу кызматты ата энеңизге көрсөтүп калыңыз. Өлгөндөн кийин аш берем, аш берем, көбүнчө Жалал Абадта ушундай модабы? Ой, мрамор таш коесуңбу, 10 жылкы соесуңбу, токтот. Азыр эле ысык чай алып барып берчи, башына массаж кылып, пешенесинен өбүп койчу. Ушу атаңдын белинен жаралдык эле. Апаңдын бутуна кичине массаж кылып, неме кылып койчу. Ушу сени 9 ай көтөрүп төрөдү эле. Өлгөндөн кийин тигиндей кылам, мындай кылам деп токтот аны, кийин болобу, болбойбу көрөсүң анан. Тирүүсүндө көңүлүн ал. Тирүүсүндө батасын ал. Тирүүсүндө кызматын ал. Тирүүсүндө ыраазычылыгын ал. Атаң айтсын, ушу баламдан ыраазымын. Апаң айтсын, ушу баламдан ыраазымын деп. Кош көңүл болбо. Бейкапар болбо. Безразличный болбо. Жок, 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 жок. Ата эне ганимет. Улуу неамат. Алла өзү менен ата энени жакын кылып айтып койду. Анишкурли вали валидайк. Мага шүгүр келтирип жашагын, эй, ата энеңе шүгүр кылып жашагын. Алла субханала таала: мага ширк келтирбе, ата энеңе ак болбо. Мага гана ибадат кыл, ата энеңе жакшылык кыл. Жакын, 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 жакын. Мына динибиздин баалуулугу. Эмнеси жаман? Ушуга менде болсун, бул ибадат. Мен башкаларга жеткирем, буну даават деп коет. Мен ушу жакшылык менде эле чектелип калбасын да. Мен башкаларга жеткирейин. Башкаларга айтайын. Башкаларга үгүттөйүн. Ошон үчүн, иншалла, мээнет да кылайлы, туугандар. Дааватка чыгып, мээнет кылайлы. Аракет кылайлы. Альхамдулилля, Алла Таалага шүгүр. Азыр Алла Таалам канча деген жакшылыктарды берди, канча медресе, мечиттер эгемендүүлүктөн бери. Ошон үчүн, иншалла, биз да баарыбыз ниет кылайлы, иншалла, тооба менен жашайм. Күн сайын тооба кылам. Будан кийин, иншалла, өлгөнгө чейин гыйбат кылбайм, бирөөнүн акысын жебейм, бирөөнүн акчасын санабайм, бирөөгө зулумдук кылбайм, бирөөнүн 1 метр, 1 карыш жерин да тартып албайм. Биз ниет кылайлы. Ниет кылайлы. Бирөөнү алдабайм, бирөөнүн акысын жебейм эле. Таразадан алдабайм деп. Өмүр алдабайм. Алданып калса да кайтарып берем, э. Уурулук тиякта турсун, бирөөнүкү түшүп калса албайм мен деп, э. Биз ниет кылайлы. Алкымды тазалаганды ниет кылайлы. Жүрөктү тазалаганды ниет кылайлы. Руханиятты тазалаганды ниет кылайлы. Динибиздин чакырыгы, тууган. Ошон үчүн, иншалла, баарыбыз ушуга ниет кыла берсек, Алла Таала ниетке жараша бере берет. Ниеттен кийин дуа да кылайлы, кичине аракет кылып коелу. Алла субханала таала эселетип берет, иншалла. Аракет кылабызбы, иншалла? Аллахым кабыл кылсын.